Урматтуу айымдар жана мырзалар. Азыр бул жакта эң жаман тамашалар болот. Ким жаман тамашаларга тарынса, ошол тарынчак. А, жок, тарынчакчак. Ассалам. Кандайсың кудам? Жакшы, жакшы өзүң. Жакшы. Жакшы жүрөсүң кудам? Эмне келсилер, сагалардан баштадыңар эми? Сарысы бар, мырысы бар деп отпай. Ай. Так, ким баштайт? Эн, канча үч жолу? Бир эле жолу. Эн, со. Ким баштасын? Сен баштайсың. Алдың өзі. Так, Эрмек Талайбеков жөнінде бір тамашадан баштайын. Эрмек Талайбековтың аялы эмнеге талғақ болады? Білмеймін. Курутка. Жакшы. Барына эле лайк кое берген баланын аты ким? Лайка. Лайкоголик. Лайка. Лайкмейкер. Айта берейин. Бала лайка. Жакшы. Бала лайкасы жакшы экен. Мен бала лайкамын. Сезбек Искиналиев кайсыл сөздү көп колдонот? Туғандар, қандайсыңар? Мен Сезбек Искиналиев. Дос, твердый знак менен тиги Сезбек. Твердый знак менен. Жакшы. Кеттик. Илья Сандаштан кечим сурап койын. Заранее. Мен жазган жокмун. Илья Сандаш, мындан да жакшы ырдаса эмне болмок? Ильяс мандраж болмок. Кесип салбай ак. Жок, кесип эле кала, Ильяс түшүнөт. Илья Сандаш мындан да жакшы ырдаса, Мирбек Атабеков болмок. Ой. Окшошту эми простучу. Ой. Эрмек Талайбековту аялы сделай мне больно десе эмне дейт? Лайк кой болот. Я снимал фильм Папин Новый год дейт. Десе бегиз адамдын көзүнөн жаш кетет. Трактор от алганда кайсы ырчынын фамилиясы менен аталат? Примбердиев деппи? Жок, ура. Примбердиев деп, э? Жакшы. Эл эмне дейт долбоору Голландияда тартылып калса эмне деп аталмак? Эл эмне чегет? Жакын. Мейли, Голландияда эмес, Европада тартылып калса кандай деп аталмак? Элем дейт. Гей эмне дейт? Кандай? Ахтан Рыскелдиев король левке тартылса кимди ойномок? Шрам. Туура. Анткени бул шрам жөнүндө суроолор көп берилет да, бетиңизге эмне болду эле? Эмне болду эле негизи? Негизи? Опуй, ыргытып чыктаганда Муфаса мен. Мындай эле чапканда депчи. Жок, кичинекей кезде күйүп калган бияк. Стражи Галактикидеги Гамора эмне менен ооруйт? Витренко. Гаморой. Юрий Бабков өзүнүн балдарын кантип эркелетчү эле? Мадрабаш. Юрий Бабков байкебиз эмне деп эркелетет? И жумбаштарым десе. Жакшы. Роски жазып тур, Роски. Бирок жакшы тамаша экен. Эмиль Эсеналиев үйүнө барганда аялына эмне дейт? Даң-даң кылбай эле дейт. Кой чай дейт. Анан чай коюп ичип коет да. Ким беш сарыда карьерасын баштаган? Ким баштаптыр? Марк Цукерберг. Жок, күлгүм келген жок, кеттик. Нурмат Садыров, Нурлан Насип, Данияр Эрматов. Кимиси ашыкча? Алмаш Шадаев. Алмаш Шадаев, анан ким? Клипмейкер Эрнисти. Мерген Турган Россияда төрөлсө прозвищеси ким болмок? Лежащий полицейский. Эмнеге? Эми Турган менен жатканымды билбейм. А Мерген полицейский да. Мерген иштерин.
Егер де ит диджей болса, не олад. Ит диджей болса? Ит. Итте диджей олад? Жоак. Тректерде биттер көп болот дейт. Так, аяштар эми тарынбаса керек, э? Айдана Дека, сделай мне массаж, десе Аваз Акимов эмне деп жооп берет? Айдана, иди-ка отсюда, дейт. Не дейт кен, э? Э, кыргыз болгондо эми кыргызча сүйлөбөйсүң. Ой. Алмазбек Атамбаев кандай ичимдик ичпейт? Билбейм. Саке. Жаныш Майер эмнеге банядан урушуп кетти? Эмнеге урушуп кетти? Анткени калганын бар машалка албай келип тур да анан жаныштыкын талашып тур. Оо, чачын талашат. Жаке, жаке. Мыкы Mortal Kombat ойноп атканда ким тандайт? Mortal Kombat ойноп атканда? Зейна. Неге? Скорпион тандайт. Кайо! Ооо, вот дай чуть-чуть, ле? Человек по акту просто. Байка да тармаса керек, юмор жаатын да? Кубик Калыков кичине кышык төрөлүп калса, эмне болмок? Ромбик такой. Тура. Ой, соски трой. Так, депутаттар жайында каякка барып эс алышат. Жепландия. Француз жана Майами. Баяне. Эрмек Талайбеков шуткасы түгөнүп калса эмне кылат? Мурдалар мынтип кыймылдайт. Рахмат, ошондо мага утуштук алып келди. Курал Чокоев, э? Ооба. Чокоев мен.